Урматтуу музыка ышкыбоздору, обон күйөрмандары, сиздерди 27-апрель, ишемби күнү саат 14:00гө Ош облустук Ырысбай Абдыкадыров атындагы филармонияда өтө турган белгилүү обончу, композитор, ырчы Бабравшан Тургунбаевдин 70 жашка толгондугуна байланыштуу юбилейлик концертине чакырабыз. Концертке Кыргыз Республикасынын эл артисттери Жолболду Алибаев, Абдыманап Төрөбеков, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Камчыбек Турсункулов, Абдывали Акимбеков, Абдикерим Ахмедов, Манас Кожомжаров, Гүлжамал Ташматова, Мамажан Козубаев, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмерлер Саадабай Шабданов, Таалайбек Турдубаев, маданияттын мыкты кызматкерлери Алишер Тоотаев, Фатима Султанова, обончу аткаруучу Гүлмира Айдосова, төкмө акындар Шамырбек Тургунбаев, Төрөбай Арзыбаев, Нурсултан Абдикеримов жана Болуш Мадазимов атындагы эл аспаптар оркестри, дирижеру Куштарбек Ташматов, Жолболду Алибаев атындагы элдик таланттар тобу, Токон Эшбаев атындагы этно фольклор тобу, Аска эстрадалык тобу, Адеми бийчилер тобу, Аалам фольклордук этнографиялык тобу катышат. Концерттин көркүн супер куудул Жамбыл Камчиев ачмакчы. Концерттин жүрүшүндө Бабарашан Тургунбаев жаңы дастан обондорунун бет ачарын сунуштайт. Концерттин ардактуу коноктору Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Эгемберди Талипов, Хабибилла Азиреткулов, Бактияр Токторов, обончулар Исмаил Бакиров, Мамат Муса Бакиров, Мамарасул Мавлянов, опера ырчысы Орозбек Бакытов жана эстрада ырчысы Сапар Айбашев. Концерт 99% жандуу үн менен коштолот. Жалпы күйөрмандарды жана конокторду концертке келип, жан дүйнөңүздөрдү азыктандырып кетүүгө чакырабыз. Сиздерди 27-апрель, ишемби күнү саат 14:00дө филармониядан күтөбүз.